Kuday Ulus'tun ulu gününde sizge gelip kaldık. Kırgız Ulus'tun kıran kuştay talpınan jigittere mınake Saparbay saldı bolsun dep tiledile mınake sizin ağırlığınızga geldik. Keliñiztere bayağı saltıbızdı olay barıbız alakan jayıp bata berip koyalı ilgeriten kelatkan ушул saltıbız eken. Uğumdun uçu kağalaydan deyit uğulundu ilip kız verip urmat. Sıy görgün dalaydan geregem uçu kağalaydan gelin alıp kız verip keremet görgün dalaydan degen элибизде жакшы сөздөр өсүп баркен. Мынакей ошонун баардыгы ар бир кыргыз атуулуна жугуштуу болсун дейли. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Ар дайым бар болуңуздар жана ден соолугуңуздар чын болсун. Амин. Ассалому алейкум. Жакшысызбы? Жакшы турасыз. Орозоңуздар кабыл болсун. Рахмат Алла разы болсун. Айткандары келсин. Орозоңуз кабыл болсун. Саясаттан кеткенден кийин азыр эмне менен алек болуп атасыз? Саясаттан эч нерсе кеткен жокпуз. Вактылуу депутаттыктан гана кеттик да. Анан кийин азыр бирок саясатта жүргөн учурда дагы, окуп аткан учурда дагы, жөн эле мамлекет кызматы иштеп атканда да ар дайым биз айылдан кол үзгөн жокпуз. Ар дайым ат үстүндө жылкы менен бала кезден кызыгып жылкы багып жүргөнбүз. Ошол анда сиз айткандай мамлекет кызматта болобу, жогорку кызматтарда болобу, саясатта болобу ар дайым ушул жылкы менен жүрөм, укуптан өткөн жокмун. Кулактап жүрөбүз, ушул айылда айлыктарда болгон ушул кыргыздын кыргыз жигитинин канаты болгон жылкы менен ушул жаныбыз бир деп кыргыздар айтат. Ушул жылкыдан кол үзбөй кыргызстандын намысын коргогон айгырларды багып, жакшы селекция жүргүзүп, жакшы кан коолап, ушул кыргызстандын намысын коргоп, кыргызстандын курама командасын ойноп аткан айгырларды ушул чарбадан көп айгырлар чыккан, атагы чыккан айгырлар бүгүнкү күндө ошол Чөө областынын Сары Өзөн командасында ойноп жүргөн айгырлар, Кыргызстандын курама командасында ойногон ар кайсы учурларда айгырлар ушул сарайда багылат. Бул чарбада айгырлар бар, бөйлөр бар, тукум алабыз, улакка тарбиялайбыз, ошентип улакта жүрүшөт. Мына бул мисалы Кыргызстанда ат сүйүүчүлөрдүн баары мына таанымал Жыган деген айгыр. Бул Кыргызстандын курама командасында ойноп Кыргызстан Казакстан финалдык оюн көчмөндөрдү эстеңерде да ошондо абдан мыкты оюн көрсөткөн. Кыргызстанда мен ойлойм коргоочу аттардын эки мыктысы болсо экинин бири да. Бул Тайманбай Эр Жүрөк клубтук жагынан дагы Көкжал алдыңкы ушул койгондор жагынан тоскон жагынан мыкты айгырлардын бири ушул Жырган деп атагы чыккан жылкы сүйүүчүлөрдүн баары билет да. Жылкы айгырлар жана айгырлар туруп жерде 20 айгыр багылат. Кыш менен азыр көптөрү үйүргө кошулуп кетти. Мисалы бол болсо жаш өспүрүм 2 жаш Гергашка деген айгырдын баласы Гергашка баанында Калан командасында ойногон. Ал болсо Фен деген атагы чыккан айгырдын Интер Мистер Проспект деген айгырдын тукумунан ошонун балдары. Бундагы кудай буюрса келечекте
жакшы бир оюндар көрсөтөт деген биз үмүттөбүз. Аз таптап контролсуз. Таптап алсалар, айын. Жемин чөбүн минилгенин машыгысы бар, ушул-ушулдай болот. Бул да жаш көп үмүт кылган айылдардын тукумунан 3 жаш жашы аты Актубар. Бул деген тайлык деген да бир атага чыккан айылдын баласы. Энеси дагы Кыргызстанда жогорку лигада жүргөн Акжалдын айгырдын кызы, бунун энеси. Бунун бээ жагынан да, ата жагынан, айгыр жагынан да өтө мыкты кандан да. Ошол. Буларды кайсыл жактан, башка жактан алып келгенсиздер, бул башка мамлекет. Бунун атасы Германиядан келген. Бунун атасы Германиядан келген. А энелер жагы болсо бизден. Ошол биздин жогорку лигада жүргөн айгырдын бала эмес, кызы бунун энеси. Бунун энеси болсо тиги Жиган Эко мындай аталаш болуп кетишет да. Бунун Акжал деген энесинин атасы дагы жогорку лигада тартылган, аны тарттырган бунун Жыгандын атасы дагы, чоң атасы дагы жогорку лигада улакта жүргөн айгырлар болчу да. Анда бул жактагы турган айгырлардын бардыгы бул улакка чыгып жүргөн аттар, э? Ооба, биякта ошол бул сарайдан Лексус деген айгыр Кыргызстандагы таанымал айгыр ушул сарайдан Алда Кыргызстан курама командасында Астанага чейин барып ойноп келген. Бул жерден Даран деген айгыр бүгүнкү күндө Сары Өзөн командасында ойнойт. Телтору, Арча Тору, Карабайыр, Аюу деген ушул Акжал бир топ айгырлар ушул сарайдан чоңоюп, тарбия көп ушул жерден туулгандар көп. Ушул жерде анткени биз жеке мен ушул кагазга түшүрүп кан кууп селекция жүргүзгөнүмө мына быйыл 27 жылдын жүзү болду да. 27 жылдын жүзү болду. Мындагы Көкжал деген Германиядан келген Ганновер айгырдын баласы. Бар эле Германиядан келген турабы? Атасы. Бизге Ганновер тукуму биздин көк бөрүгө ылайыктуу да. Колубуту бекем, жүрөктүү айгырлар болот да. Ошонун бул баласы. Бул да жаш. Сиз күндө келесизби бул жакка, э? Мен азыр кичине бош болгондуктан күнүгө келип атам. А мындай саясатта жүргөндө бир жумада жок дегенде эки 2 күн келип кетчимин да. Ишемби, жекшемби күндөрү күнүгө эле ушул жерде. Мына силер күбө болдуңар. Бул айгырды жан коёрдук. Бул жерде тиги жалаң субай бээлер. Дубай деген айгырды коёрдук. Дубай болсо бул Мангус деген айгырдын баласы. Мангус деген Сиам деген Германиядан келген таза кандуу айгыр. Нурдин Абдыразаков деген Кыргызстанда таза кандуу жылкыларды кармаган эң алдыңкы жылкыларды кармайт. Ошол сырттан Англиядан, Германиядан келет таза кандуу жылкылар. Ошондон айгырынын баласынын баласы да бул. Күлүк чоңдугу дагы көрүнөр. Өркөчтө 1.76 сантиметр. Бийик айгыр болуп эсептелет. Бул улакта да жүргөн. Бунун тукум алайы деп жаңынан үйүргө коердик айгырды, бийлерди. Канча жылкыңыз бар? 100ге жакын жылкыбыз бар. Анын бардыгы ошол бардыгы катуу күчтүү кандуу жылкылар, чарба, мындай каны начар жылкылар кармалбайт. Бузу жыргап эс аласыз да жака келгенде. Саясаттан өйдөлдүү болгондо ушул жерге келип бир күн, эки күн жүргөндө бардыгы жокко чыгат да. Стресстин баары жок болот. Ат минесиң, жылкы издейсиң, баары жылкы айдап келесиң, улак тартасың. Бүгүнкү чейин улак тарта мына коомдо баяны жыталыпты. Бүгүнкү чейин баяны бетиме бир сүтү бир улактан бир өзүнө командадан бир айгыр ошентип жүрөбүз. Жанагы 2 жаш кунаны көрсөтпөдүмбү? 2 жаш кунанын атасы бул Гергашка деген анан эмеден убагында Кабылан деген командага түшкөн өзү. Белек Мукаев деген тарткан ушул ат менен коргоо багыттагы күлүк болгон ушу Кабылан командасында. Бунун атасы Фен деген Омский конезавод 250 миң долларга сатып алган. Бунун чоң атасын Россия Америкадан 600 миң долларга сатып алган. Бунун чоң атасы. Мистер Проспектор деген атагы чыккан айгырдын 3-чү мууну. Бүгүн мунун балдары дагы улакта жакшы жыйынтыктар көрсөтүп атышат да.